Ассалому алейкум, урматтуу Достугунун катталуучулары, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, баардыгыңыздарга салам алейкум. Биз ноокаттагы Кайра Агач айылында, достор, келип калдык. Кайра Агачта ат сатылат экен, достор. Ошол тууралуу сиздерге маалымат алып берейин. Кандайсыз, жакшысызбы, аке? Бул атты маалымат берсеңиз, бул ат канча жашар, аке? Жашы жазга 9 жашар. Жашы 9 жашар, жазга. Улагы бар. Улагы бар. Колго жоош. Колго жоош. Аял киши карайт үйдө. Аял киши карайт, иши бар. Иши бар. Иши бар. Дыйканчылык кылабыз жазында. Эми буну сатайын деп атасыз атты? Сат, Россияга кетем. Бугача ойноп жүргөн да оюндарда? Бул убакта ошо көп жылдан бери өзүбүз карайбыз кол. Мынакей, аркасынан да бир тартып өтөйүн. 9 жашар экен, жазга чыгып 9 жашар. Үйүрү бар да мунун, полный баардыгы закон экен да, мындайча айтканда, жебичи жакшы. Жакшы. Порода кара байыр дедиңиз, э? Порода Омскийден келген деп алганбыз, билбейбиз. Омскийден келгенде алган экен булар дагы. Канча болду алганыңызга? Алганыма 4 жыл болду. 4 жыл болду, мына, 4 жыл болуптур. 4 жылдан бери өзүңүз минип атат экенсиз да анда, э? Эми өзүм эле эмес, акемдер дагы. Эми бугача бул ат сорундар алганбы? Ооба, бүгүн бир эчки 1000 сом пул калды. Бүгүн? Ооба, бүгүн. Чоң убакта. Чоң улак болду негизи, Кайра Агачта чоң улак болду. Эми мунун баасын канча деп атасыз, эми айтыңчы? Баасын 450 000 кам бар. 450 000 сом. Жакшы кылып өтүп берем. Бул тизеден эле ками бар да, Бар. 450 000 сом дейт мынакей. Сиздер тартып өтөйүн. Буттары таза, Тор такага таза, жоош. Такага жоош дейт. Муну эмне себептен сатып атасыз, аке? Россияга кетемин жакында. Россияга кетем дейт, достор. Карай турган адам жок. Карай турган адам жок экен. Жаккан болсо, эсине чалып, эме кылыңыздар, алыңыздар. Телефон номерин дагы экран бетиге жайгаштырам. Бир чалып көрбөйлүбү, аке, бир? Айдаңчы. Мынакей. Айдаңчы. Мынакей, достор, ат кандай экен? Ээси менен байланышып, сүйлөшүп алыңыздар. Телефон номерин калтырам экран бетиге. Мынакей. Атта айып жок, баары жакшы экен. Башы жумшак. Башы жумшак экен. Кулакка келип чаап көрүп ала берет. Келип көрүп алат да. Ооба. Мынакей. Бул кайманаты барбы? Кайманаты жок. Жок экен, а? Кайманаты жок. Сиздер менен Достук каналы болду. Сиздер ушул ат жаккан болсо алыңыздар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Ат негизи жакшы экен. Ээси Россияга кеттим дейт. Караган адам эч ким жок дейт. Сиздер менен Достук каналы болду. Андыктан сиздер класс басып биздин видеолор көрүп туруңуздар.